Саламатсыздарбы, коомдук биринчи каналдын эфиринде кылмыш, кырсык окуяларын чагылдырган телекөзөт программасы назарыңыздарда. Биздин бул жолку чыгарылышыбызда мас абалында жарандардын коомдук тартипти бузгандыгы жана башка өлкө аймагында катталган кылмыш фактыларын көрсөтөбүз. Соң айдоочунун мас абалында экендиги аныкталды. Ал эми кырсык болгон жерден шектүүнүн унаасы эвакуатордун жардамы менен айып короосуна жеткирилип, тийиштүү протокол толтурулуп, айдоочунун аты жөнү, кылмыштардын жана жооруктардын бирдиктүү реестрине катталып, тергөөчүгө өткөрүлүп берилди. Согласно 50-го постановления правительства, по которому проводится медицинское освидетельствование, для ДТП со смертельным исходом обязательно берется кровь на алкоголь. То есть по клинике мы выставляем алкогольное опьянение, здесь есть алкогольное опьянение, тем более он не отрицает, что употреблял спиртные напитки, но по количеству, по промиллям мы уже определит судебная оценка. Ал эми бул Субару үлгүсүндөгү кара түстүү автоунаа рейдтик иш-чаранын алкагында мамлекеттик унааны жумуш убактысынан тышкары башкарып жүргөндүгүнөн шек санап патрулдук милиция кызматкерлери токтотту. Айдоочудан спирт ичимдигинин жыты аралыктан келип жаткандыктан айдоочунун мас соосун аныктоо максатында наркология бөлүмүнө алып барышты. Наркологиялык тесттин жыйынтыгында айдоочунун мас абалында экендиги аныкталды. Айдоочуга тийиштүү протокол толтурулуп, унаасы айып короосуна токтотулду. Бул ак түстөгү Мерседес үлгүсүндөгү автоунаа дагы рейдтик иш-чаранын алкагында токтотулуп, инспекторлор тийиштүү документтерди талап кылган учурда айдоочулук күбөлүгү жок болуп чыкты. Айдоочу инспекторлорго баш ийгиси келбедиби айтоор көпкө чейин сөзгө келбей, бирөөлөргө телефон чалып, ишке бир топ эле тоскоолдук жаратты. Акыры кырдаал оорлоп баратканына көзү жеттиби, кечирим сурап, кыршылтоо айта баштады. Анткен менен мыйзам деген мыйзам. Айдоочуга тийиштүү протокол толтурулуп, унаасы айып короосуна токтотулду. Ал эми бул күмүш түстөгү жол тандабас. Жол чырактын кызыл күйүп турганына карабастан өтүп кеткендигине байланыштуу токтотулду. Токтоткон учурда ичинде белгисиз бир айым чыгып, баш бармагын көрсөтүп, бул жерге эч кандай жол чырактын кереги жок. Бул жерге жайлатуу үчүн коюлуучу белгини коюш керек деген гана түшүндүрмө сөздөрүн айтып берди. Ошого карабастан кайгылуу кызматкерлери тийиштүү протокол толтуруп, эскертүү беришти. Карама-каршы багытка чыкканыңыз үчүн протокол берилет. Кичинекей Мыркай, Канатбеков Кайрат артезия пищевод оорусу менен төрөлгөн. Жана тез аранын ичинде чет өлкөдө операция жасалышы керек. Операцияга 1 миллион рубль керектелет. Анча акча табууга мүмкүнчүлүк болбогондуктан Кайраттын апасы кайрымдуу инсандардан жардам сурайт. Келиңиздер, кичинекей Мыркайдын өмүрүн бирге сактап калалы. Жардамга кол сунууну кааласаңыз, экрандагы банк эсептерине же Наристенин апасынын телефонуна байланышсаңыз болот.
Кичинекей Дөйөткулов район өнөкөт эпилепсия жана башында киста деген ооруга чалдыгып, бүгүнкү күндө өлкө аймагынан дарыланууга мүмкүнчүлүк болбогонун жана Индия өлкөсүнө тез арада барып операция кылуу керектигин айтып, райондун апасы Дөйөткулова Айнура кайрылган. Бала кичинекейинен майып болуп төрөлгөн. Кичинекей ымыркайдын өмүрүн сактап калуу үчүн кайрымдуу инсандардан жардам сурайбыз. Райондун операциясына 16.000 АКШ доллары керектелет. Эскерте кетсек, райондун апасы жалгыз бой эне. Жардамга кол суналы. Көп түкүрсө көл болот демекчи. Сиздин бир тыйыныңыз да районго чоң жардам. Ал үчүн экрандагы банк эсептерине же электрондук капчык аркылуу жардам берсеңиз болот.